Мен Аниса Курманбекова. Садыр Жапаровго арналган дагы бир ырым. О, элим, кантип чыдайбыз? Үн чыкпай жатат, үн чыкпай. Сүйлөсөк болот унчукпай. Уулуңду кесип кыйноодо көрүп да койбой чымчыктай. Эл жери болгон үмүткөр жигиттер кайда, жигиттер? Чачырап кыргыз бириндеп чагылып жатат жиликтер. Кескилеп канга боёшту, жолборстун жолун торошту. Күнөөсүн таппай далилдеп, колуна кишен орошту. Айрып аякты карадан, бузулуп бүттү заманаң. Айыкпай, элим, кор болдук ач көздүк деген жарадан. Айта албай сөздү тил безеп, отурдук сайтта тил кезеп. Оңолуп эле калчудай ошолор какшап тилдесек. Кор болду элим садырың, чыдоодо кантип сабырың? Жүрөгүн эртең суурушат, кесишсе бүгүн тамырын. Кордукка кандай чыдайбыз, сынганды кантип курайбыз? Үзүлүп түшкөн чачырап үмүттү кантип улайбыз? Уулуңду турса кескилеп, о элим, кантип?